Кутман таңыздар менен урматтуу телекөрүүчүлөр, Ишилгери бүгүн 22 декабрь күнгө шейшемби. Арбын аракеттин артында биз эмсеп, биз күткөн бийик бакыттын бар экендигине үмүт арткан дагы бир күн башталды. Ар бир күндүн алмашкыс, унутулгус, эсте калар мүнөттөрү жакшылыктарга толо берсин. Андыктан бул күндү ийгиликтүү кадамдар менен баштайм дегендер болсо ийгилик каалайбыз. Алдыдагы сааттарды Ишилгери берүүсү менен бирге болууга чакырабыз. Студияда кызматта Амантур Төрөбаев, саламатсыздарбы? Кыргыз элинин алгачкы агартуучуларынын бири педагог, котормочу, публицист, туңгуч, лексикограф жана лексиколог Кусейин Карасаевдин 120 жылдыгына карата президентке караштуу мамлекеттик тил боюнча улуттук комиссия бир айлык жарыялоодо. Ал эми бир айлыкка республика боюнча баардык мамлекеттик муниципалдык мекемелер, ишкана, уюмдар, жалпыга маалымдоо каражаттары, билим берүү мекемелери жана башка каалоочулар катыша алат. Ал эми бул бир айлыктын максаты жана мааниси тууралуу алдыда маек курабыз. Ишилгери программасында мамлекеттик тил боюнча улуттук комиссиянын төрагасы Назаркул Ишекеев студиябызда. Кутман күнүңүз менен, студиябызга кош келиңиз. Назаркул Ишекевич, айтсаңыз, ушул кыргыздын туңгуч агартуучуларынын бири Кусейин Карасаев ушул бир айлыктын жарыялоо мааниси, маңызы тууралуу айтсаңыз. Албетте, элди эл кылган, өлкөнү өлкө кылган баалуулуктардын мейкиндиги абдан кең. Ошолордун ичинде улуттун идентитүүлүгүн аныктаган башкы баалуулуктардын бири ошол этностун тарыхый институту. Биз ошол институтту канчалык байыта алсак, мазмунун арттырсак, келечек ошончолук бизге кеңири болот. Мына ушул өңүттөн алып караганда адам баласы билим берүү тармагында 4 революцияны башынан өткөрдү. Ал жагдай ал кырдаал Кыргызстандын шартында абдан башкача кырдаалда башкача жагдайда иш катты. Ал бир 70-100 жылдар алдында иш качты. Ал эми ал жолду адам баласы көптөгөн кылымдардын аралыгында басып өткөн. Анткени тарыхый жагдай кырдаал ошондой болду. Мына ошол Кыргызстанда билим берүү тармагында болуп өткөн 4 революциянын күбөсү ошонун каармандарынын бири көрүнүктүү инсан, Кыргызстандагы лексикограф, сөздүктөрдүн атасы, даанышман инсан Карасаев келерки жылы 120 жылдыгы белгиленет. Ошол багыттын алдын ала тил комиссиясы бир айлык өнөктүгүн жарыялатабыз. Максат залкар инсандардын өрнөктүү жолун жаштарга үлгү кылуу, окумуштун эмгектерин, илимий мурастарын жайылтуу, даңазалоо. Андан тышкары өзүңүз жакшы билесиз, адам баласын кайсы улуттун өкүлү болбосун коштоп жүргөн, жандап жүргөн, анын инсандык аброюн, нарк насилин тастыктап турган эки чоң маданият бар. Биринчиси ал ошол инсандын ооз эки сүйлөө маданияты, экинчиси ошол инсандын жаза билүү маданияты. Мына ушул эки чоң маданият бүгүнкү күндө абдан бизде көйгөйлүү болуп турат. Анткени элдин кеп маданияты, анын мазмундук маңыздык деңгээли кыйла төмөндөп кетти. Муну ачык айтышыбыз керек. Анткени күндөлүк турмушта, расмий жана расмий эмес чөйрөдө адабий тилдин нормалары тыкыр сакталбай атат. Ошонун натыйжасында элдин сүйлөө маданиятында адабий тил нормаларына караганда жаргондор, говорлор, диалектлик элементтерди активдүү колдонулат. Бул жалпы элдин адабий көркөм сүйлөө маданиятын өтө төмөндөгүн көрсөтүп атат. Экинчиден, жазуу маданияты албетте аябай төмөндөдү. Мына өзүңүз көрүп атасыз, соц тармактардагы агымды, анда кетип аткан каталар, ар кандай колдонулган, кабыл алынбаган терминдер жеш учурап атат. Мына ушунун баардыгы педагогикада эл аралык термин бар. Улуттун билимдүүлүк коэффициенти деген. Мына ошонун башкы чен өлчөмү бул жазуу ооз эки маданият болсо керек. Мына ушул өңүттөн алып караганда биздин жалпы эле өлкөнүн жазуу маданияты,
сүйлөө маданиятында көп көйгөйлөр келип чыкты. Мына ошондон улам бул Кусайын Карасаевка арналган иш-чара ошол коомдун сабаттуулугун көтөрүүгө кандайдыр бир түрткү берет деген чоң ишенчтебиз. Мындан тышкары өзүңүз билесиз, кыргыз тили эң байыркы тилдердин бири. Муну биз айтып аткан жери жок, муну көрүнүктүү окумуштуулар бизге чейин эле айтышкан. Ал тарыхта тастыкталган. Ошондуктан бул бай тилдин корун абдан ийкемдүү, абдан максаттуу, абдан майнаптуу пайдаланыла булуу билүү бул ар бирибиздин парызыбыз. Анткени тилдин ээси эл, эл канчалык ошол тилдин байлыгын максаттуу пайдалана билсе, көркөм каражаттарын ыңгайлуу колдоно билсе, ошончолук тилдин ажары ачылат, көркөмү чыгат. Ушул жагын алып караганда биз көркөм сүйлөөгө, негиздүү сүйлөөгө, так айкын сүйлөөгө каныкшыбыз керек. Ушул жагынан бул өнөктүктүн дагы сөзсүз ийгилиги болот деген ишенчтебиз. Мындан тышкары өзүңүз жакшы билесиз, мына бүгүнкү күндө мамлекет тил мыйзамдык жактан дагы башка жактардан дагы эч кандай коргоого муктаж болбой калды. Анткени баягы биз тоталитардык коомдон кеттик, мамлекет тил жөнүндө мыйзам иштеп атат, мамлекет тилдин макамдык юридикалык орду конституцияда ачык көрсөтүлгөн. А бирок чоң проблема каяктан келип чыгып атат? Анын колдонуу чөйрөсүнүн тардыгында болуп атат. Биз аны иш кагаздарында, расмий эмес жагдайларда, мамлекеттик кызмат чөйрөсүндө абдан жүгүртүп колдонулбай атабыз. Мына биз өткөн жылы атайын мамлекеттик муниципалдык кызмат чөйрөсүндө мониторинг баштаганбыз. Быйылкы жылдын өзгөчөлүгүнө байланыштуу ошол аруу тилегибиз башталып бир аз токтоп калды. Мына кийинки кезде бир 6 министрликке мониторинг жасадык. Мына ошондо фактылар ачык көрүндү. Бүгүнкү күндө мамлекеттик тилде иш кагаздары 35% гана аркагында жүрөт. Өзгөчө борбордук аппараттарда. Бул абдан чоң көйгөй. Анткени биз эгемендүүлүккө чыккан күндөн баштап, эгер бул иш ийгиликтүү колго алынганда, мындай көйгөн көйгөй 31 жылда көйгөйдөн калмак эмес. Ошондуктан бул багытта Кыргызстандын ар бир жараны иштеп, мээнет кылып, өзүбүздүн бир жарандык позициябызды көрсөтпөсөк, тилдин тагдыры бул кырдаалдан чыгып кетиши кыйын. Анткени өзүңүз жакшы билесиз, тил деген жандуу процесс, ал табияттын, жаратыштын бир керемет курулушу. Бир тилдин калыптанышы үчүн 500 миң жыл керек. Анын жоголуп кетиши андан тез 100-200 жылда жоголуп болуп кетет. Мына бүгүнкү күндө Россия Федерациясында көптөгөн майда тилдер биздин көз алдыбызда жок болуп барат. Ошондуктан мына бизге эгемендүүлүк колубузга тийгенден кийин анын эң башкы белгиси болгон ушул өлкөнүн атын да берген, затын да берген тилди насихаттоого ар бирибиз милдеттүүбүз. Тилдин тагдыры каякта чечилет? Мына эң башкысы үй бүлөнүн ичинде чечилет. Мына ушул өңүттөн алып караганда Кусайын Карасаев анын байбичеси, баарыбыздын сыймыктуу энебиз Айша Карасаеванын үй бүлөлүк баалуулуктары, кылым жашаган үй бүлөнүн даңазасы ар бирибиз үчүн сабак. Анткени ошол Айша Карасаеванын өзүн жазып кеткен китебинде үй бүлө баалуулуктары жөнүндө, адам баалуулуктары жөнүндө, илим дүйнөсүндөгү баалуулуктар жөнүндө, жалпы эле коомдогу баалуулуктар жөнүндө ушунчалык сонун насихаттарды калтырып кетти. Мына ошону дагы ушул иш чаранын алкагында биз сөзсүз насихаттайбыз деген ишеничте туруп атабыз. Анткени соңку мезгилде өлкөбүздөгү экономикалык оор жагдайдан улам татаалдуу түрдө ишкандардын өндүрүштөрүн талкалангандыгынын натыйжасында жарандарыбыз жумуш орунсуз калды. Ошонун натыйжасында массалык түрдө
жарандарыбыз чет өлкөгө чыгып кетип атышат. Сырткы миграция ыкчам тез жүрүп токтобой атат. Ошонун өңүтүндө эмне турат? Эң башкысы үй бүлөнүн каржы булагы жөнүндө маселе турат. Эгер үй бүлөнүн каржылык, финансылык улагы туруктуу болсо, анда үй бүлө бекем болот. Аны камсыз кылыш кимге керек? Аны камсыз кылыш үчүн жарандарыбыз иш менен камсыз болуш керек. Ал эми бүгүнкү андай кырдаал жок, жумушсуздук, ошондуктан жарандарыбыз миграциянын зор агымына кабылды. Мына ушундай чакта үй бүлө баалыктарында чоң проблемалар келип чыкты. Четинен алып көрөлү. Тамга тааныбаган сабатсыз балдардын тобу пайда болду. Бул мигранттар көбүнчө. Ошондон келип. Ал эми үй бүлө баалыгын насихатташ үчүн кыргыз элинин кылымдары бою калыптанган бул багытта дөөлүттөрү бар. Ошолорду насихатташ керек. Ошонун классикалык үлгүсү мына Кусейин Карасаевдин үй бүлөсү. Абдан мазмундуу, кызыктуу, залкар турмушту башынан кечирген үй бүлөнүн бизге калтырган насихаты абдан зор. Ошол процессти дагы биз ушул күндөрдө абдан кеңири жайылтабыз го деген үмүтүбүз бар. Бирок ушул процессти өзүңүз билесиз, Карасаевко арналган жыйындар, тегерек столдор, керек кеңештер, таанытуучу, маалымат берүүчү иш-чаралар абдан кеңири уюштурулат. Мындан тышкары өзүңүз байкап турасыз, залкар инсандын бейнесин ачып берген берүүлөр сиздер тарабынан уктуруулар, маектер дагы абдан иштиктүү өтөт деген ишенчте туруп атабыз. Өзүңүз жакшы билесиз, Карасаевдин эмгектери, сөздүктөрү, накыл кептери бизге колубузда турат. Бирок ошону элге жеткирүү дагы жайылтуу маселелери өркүндөтө албай атабыз азыркы таңда. Ошондуктан биз маалымат булактарынын бүгүнкү жетишкендиктерин, маалымат банктарынын жаңы технологияларын, инновациялык булактарын биз абдан кеңири пайдаланышыбыз керек. Мындан тышкары окутуу процессинде аралыктан болобу ушул кырдаалды пайдаланып ал кишинин инсандык бейнеси жөнүндө сөздүктөрүнө байланыштырабызбы, адамдык тагдырына байланыштырабызбы? Биз сөзсүз эстелерди, дил баяндарды, чат жазууларды уюштуруш керек. Ушул аркылуу биз жаштардын сабаттуулугун көтөрүш керек. Мындан тышкары китеп көргөзмөлөрүн уюштуруш керек. Кыргыз тилин иш кагаздарын жүргүзүү боюнча курстардын ишин жандандырыш керек. Кыскасы, бул багытта иш чаралардын мазмун маңызы абдан кеңири. Ошондуктан 21-нден баштап бул процесс башталды. Кудай буюрса биз билим берүү мекемелери менен, коомчулук менен бир топ ийгиликтерге жетишебиз го деген үмүттөмүн. Айтсаңыз, анан ушул кыргыз тилин мындай аксатып аткан эмне болуп атат, эмне себеп болуп атат? Ушундай көрүнүктүү агартуучуларды кээ бир окуучуларыбыз, студенттерибиз тааныбай калып атат жада калса. Эми өзүңүз жакшы билесиз, Кусейин Карасаев кыргыздан биринчи чыккан лексикограф, лексиколог. Ошол эле мезгилде кыргыз фольклорун, адабият таанусун, котором өнөрүн, Манас дастанын жаздырууга абдан чоң эмгек кылган. Бул кишинин бул багытта эмгектери Ала тоодой кыргыздын туңгуч газетасы Эркин тоонун чыгышында да бул киши активдүү катышып, аны көчүртүп, анан жайылтууга ошонун 1-номурдан 6-номурга чейин активдүү катышкан киши болгон. Мен жана оюмду башка жака буруп кеттим, ошол оюмду аяна чыгарып коеюнчу. Жанакы адам баласы басып өткөн ушул билим берүү тармагындагы 4 революциянын бул киши жигердүү катышчысы. Биринчи адам баласынын өнүгүшүндө биринчи революция качан ишке ашкан? Биринчи революция ата энелер балдарын кесипкөй профессионалдуу педагогдордун колунда өткөрүп берген мезгил башталган. Бул байыркы Римден, байыркы Египетте алгач башталган. Ата эне баласын тарбиялаш үчүн, билим бериш үчүн профессионалдуу адамдын колунда өткөрүп берген. Бул аябай татаал процесс болгон. Ошол процессти
Karasayev özü de baştan ötkörgün. Algaç Moldovadan bilim alğan, anayın orıs tilin mektebinde okuyan, şol atası uçurunda Hüseyin'e ağaydıdağı tarbiyaçların onu ötkörüp bergen. Ekinci revolüsiya kaçan bolgon? Bul bilim berüünün 32 formadan yazı formasına ötü bolgon. Ma bul prosesin tüzdön tüz katısı soğun alış. Gene biz de özünüz bilirsiniz bilim beri adaylarında 32 formada gitken, anın akırınlık bunun yazı formasına öttük. Yazı formasına birinci Arap dilinde yazı çıkıyor. Andan giyin anan Latin öttük, anan Kırılçak gittik. Andan giyin bilim beri bizde İngiliz'den başlarlar. Gazeteden başlarlar. Gazete o kuralın milletine atkarlar. Şol erkin to. Şuna çıkaran kişi olgun. Anan gazeteden akırınlık bunun cürü oturup o kurallar payda oldu. Bu revolüsyonun üçüncü mezgili bulgan. Onun oşul prosesi dağı bu kişi aktifte kaçtı. Algaçkı o kuralların tüzüşü olgu. Özgücü 1927 yılı çarık kürgün, çoğumda üçün tüzülgün Alpe Canlı, Arabayev meren yazgan, bu labdan latın tilinde çıkan kitap olgun, bu labdan konuşu tarafın cülüğü alınan. Özünün o kitabı kadar tüzülüşü oyunca, mazmunu oyunca, bu oşul mezgildeki en aldın kol kuralların biri olgu. Ondan yine bu kişi o kuralların yazığı abdan cigirdi kaçtı. Cigirdi kaçtı. Anan bu kişi bu malumat teknolojilerinin canı doğru başladı. Bu bilim beri tarmağında tüm tüm revolüsiya olgun. Ondan o şunun çeyberliğin görüp bilip tanıp gitti. Nazar Kulşekevich, sizge çoğun rahmat. Şol Kırgızdın tunguç ağartışısı Hüseyin Karasayev jönünde köp maalımat berdiñiz. İşinizge iyiliklerdi kalaybız. Rahmat. Hormattuu telegörüçülör, işilgeri programmabızda mamlekettik til boyunça ulottuk komissiyanın törögасы Nazar Kulşekeyev boldu. Alatoo 24 kanalınan alıstabañızdar.